Рахмат, анда сөз мага келиптир. Жөнөкөй Калканович, айтсаңыз, бул мыйзам импортко арналат да туурабы? Туура. Импортко багытталат да. Ооба, ушул жанагы эң негизги үрөндөрдүн импортуна. Ооба. Эми мамлекет бүгүн импорттон кутула албайбыз, экспортко өтөлү, өзүбүздөн өндүрөлү деп ишканаларды ачып аракет кылып атсак, сиздер кайра эле баягы эле импортко багыт алып атасыздар да. Бул кандай түшүнүш болот? Бизби жеринде жанагы номер 4-чү жөнгө салуу тутумун анализ регулятивдүү реформаны 3 эмеге колдоо ошо. Түшүнүктүү эми. Бул ошо сырттан келген импорт үрөндөргө жеңилдик көрсөтүп, коррупциялык элементтен кеткенге жазып атасыздар да. Туура, бирок биз эми импорттон кетишибиз керек да. Экинчи суроом анда. Департамент бар да, үйрөнүү департаменти. Ошо жанагы айыл чарба министринин алдында. Ошо 3 департамент жоюлуп, 1 департамент болуп калды. Эми айтсаңыз, бүгүнкү күндө булардын бюджети канча мамлекеттик деңгээлде? Анан эмне иш кылат? Канча гектар жери бар бул департамент? Эми бул жерде азыр эле айтылып кетти, суу бизде болгон каражаттын 80% суу чарба департаментине берилет да. Жок, мен үйрөнүү департаменти. Үйрөнүү департаментинин бул жерде үйрөнүү департаментине 2 сорто участка 11 сорто участка 11 сорто участка 2 гос сорто участка кирет. Гос сорто участкалардын бирөөсүндө Сокулук районунда 74 гектар жери бар, Карасу районунда 76 гектар жери бар. А сорто участкаларда ар түрлүү эмеси тиги өзлөрүнүн эмесине жараша. Мен сизге так суроо берип атам. Жалпы Кыргызстан боюнча канча гектар жери бар үйрөнүү департаментинин? Райондордо болобу? 300 облустар боюнча айтыңыз. 370 гектар жери бар. 370 гектар жери бар. Канча акча бөлүнөт? Ошо акчасынын эмеси бир албайт экенмин, ошону мен карабай калыптырмын да. Анда мага билип бериңиз. Макул. Экинчи анда. Булар эмне иш менен алек болуп атат? 300 гектар жер эмне иш кылып атат бүгүнкү күндө? Бул 300 гектар жерде жана мен азыр айтып кетпедимби? Негизги жанагы гос сорто участкаларда жанагы 74, 76 бул 2 гос сорто участка. Калган жана сорто участкаларга бөлүнөт. Булар жанагы келген тиги мөмө жемиш бактары болобу, же болбосо башка үрөндөр болобу, ошолорду өзлөрүнүн сорто участкасында тигип 2-3 жыл эмеден өткөзө, сыноодон өткөзөт. Дагы жанагы башка бөлүмү болсо жерлердин барып жерлерден атайын үрөн себер учурда же үрөндү алар учурда ошондо комиссиону барып үрөндүн канча алынат, канча эмесин оценка беришет. Анан кийин тиги атайын дагы бир бөлүмү ошол лаборатория бар, ошол лабораторияда келген үрөндөрдүн баардыгынын сапаттарын сыноолорун өткөзөт. Жөнөкөй Калканович, айтсаңыз анда дагы түшүнүксүз болуп калды. Департамент эмне бул элге жаңы бир үйрөнүү иштеп чыгып муну мындай барбы сиздерде анализ? Таркаттык, жаңы үйрөнүү иштеп чыктык, же болбосо башка жактан үйрөнүү алып келип адаптация кылып бизде анан элге сунуштадык, ал могу үйрөндөр мынча түшүм алды деген бир маалымат барбы? Бар, ошондой. Мисалы азыр ошо буудайдын сортторунда жаңы сортторду алып келип эле биздин өзүбүздүн институттан чыккан жана дордой 16 ростик деген буудайларды өзлөрү сорт участкалардан карап чыгып алар элдерге предложение берди. Ошон менен эле бирге фасолдун 5-6 түрүн өзлөрүнүн сорт участкаларынан текшерип чыкты дагы, сыноодон өтүп аны дагы дыйкандарга талап кылып предложение берип атышат. Ошо менен бирге жанагы бактарак өсүмдүктөр, мөмө жемиш бактарындагы өскөн мөмө жемиш бактарынын дагы кандай түшүмдүүлүгү бар экен, алардын баардыгын дагы ошол департамент аркылуу иштетилет. Департаментте жөнөкөй Калканович, түшүнүктүү. Анда мындай, сиз дагы эле эски анализден кете албай атасыз да, буудай деп. Эми буудайды айтканын токтоткула да, бул буудай Кыргызстанда бүгүнкү күндө рентабельный өсүмдүктөргө кирбейт. Мисалы кирбейт буудай. Бүгүнкү күндө дыйкандар буудайдан пайда таппайт. Жок. Эми фасоль боюнча айтып кеттиңиз. Фасоль
26 жылдан бери Таластагы фасолдун уругу бүгүнкү күндө ошол эле урук. Мен көргөн жокмун жаңы урук иштеп чыгып элге таркатканыңарды. Фасолдун уругу 6 урук атайын сорт сыноодон өткөн. Бул калпанда сиз аны териштериңиз бул калп маалымат. Мына эми фасол боюнча бар ошондой. Сиз калп мен сизге айтып отурам. Мен төбө бурчакты жакшы билем. Анда урук иштелип элге таркатылган жок. Жок, таркатылбаса да сорт испытаниядан өтүп туруп ошону предложение берип атабыз, бирок эл алган жок аны. Кайсы эл алган жок? Жөнө калкан сиз калп айтып отурасыз. Кайсы элге эмне урук сунушталды? Жок, калп айткан эмес. Бул жерде лопаткага, рябайга, томатныйга көнүп алышкан ошолор деле себеп атышат. Жок, башка урук алып чыгып элге берип көрсөтсө эл тикмек, эгер түшүндүгү өйдө болсо. Жок да анда. Жок. Иштелген жок бул. Бул тарапта иш токтоп калды. Департаменттин иши начар болуп атат. Мен ошону айткым келип атат. Жерлерди арендага берип коюп эле өздөрүнө хозур расчет кылып өздөрүн жанын багып атат бүгүнкү күндө. Болгону ошол. Элге, дыйкандарга мындай эч кандай жаңылыктарды ачкан жок. Ар ким өзү билип сырттан көчөттөрдү алып келип атат. Алманын көчөтүн, башканын көчөтүн алып келип тийгишип атат. А сиздердин департамент кыймылдаган жок да. Мойнун калыш керек да. А бюджеттен акча кетип атат ал департаментке. Мен ошону сизге тактап берейин деп атам, далилдеп берейин деп атам. А сиз мойнуңузга албай атасыз. Бул жерден өтпөйт сиздин мурунку историяларыңыз андай болсо. Өтпөйт сиз анып калп айтпаңыз. Сиз биринчи далилдеп келиңиз андай болсо. Ошол үчүн департаментти мына колго алып же нары кылыш керек, же бери кылыш керек үрөнүн департаменти. Эске алабыз. Эске албайсыз, текшериңиз. Мага сунуш менен бериңиз аны. Министрге айтып барыңыз. Макул.